altından yesen başlamayan bu de sürüyoruz. Bu bana bağır çaçıralar. Oy ubalı. Düşüp kaldım ayran. Geri artık. Kuladı. Hayra. Ay hayra kuladı kuladı kuladı. Kuladı kuladı. Özür dilerim. En başta. Yaktı. Neveresin attı kim? Kunduz. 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 Hop. Sen koronavirüs jönünde uktuñ bele? Jok. Bu koronavirüs öte joğuştuu ooru. Oşonduktan sen aябай сак болушуң керек. Тайнеңдин дарылануу убагында берип тургуну. Көбүрөөк суусундук бер. Өзүң бет кап таанып жүргүнүң. Анан колуңду бат-бат самындап жууп антисептик колдонгуну. Жарайбы? Макул. Бир азыр ооруканада орун жок. А эгерде тайнеңин акыбалы начарласа, сөзсүз мага чуркап кел. Мен үйүн билесиң да. Ооба, билем. Мына, бул сага. Дар баарын жазып койдум. Эми бул үйдүн улуусу сенсиң. Акылдуу кыз бол, мейлиби? Анан убакыт болуп калса, жакынкы күндөр келип кетем, э? Акчаң барбы? Эже, балким убактылуу азыр балдар истеркин болуп турса кандай болот, э? Эми оорулуу менен бир бөлмөдө болуу өтө кооптуу. Анын үстүндө бул жаш балдар эрежени сактайлабы, кандай болот дегендей. Эми ал эле кетет элем, бирөө канта албайм. Билесизби? Күйөөм уруксат бербейт. Анда сен жетишесиңби? Эмес айшенем, сен кыйын кызсың. Биз барыз биргиликте жеңебиз, макулбу? Жакшы турабыз, жакшы туруңуз. Ой, апасы бир жылдан бери келе элек. Балдарын карыган апасына таштап коюп, азыркы жаштардын уяты деле жок. Болуптуңуз анда, мен жылайын. Эй, жакшы барыңыздар. Айгуль, вы же понимаете, это вынужденная мера. Сейчас все идут на сокращение рабочей силы. Мы, как гостиница, терпим убытки каждый день. Я понимаю, но, Максим, и вы меня поймите правильно. Мне нужны эти деньги. Чем быстрее, тем лучше. Мне нужно успеть добраться до Кыргызстана, до закрытия границ. Хорошо, Айгуль, я попробую что-нибудь придумать. Но ничего не обещаю. Вы же понимаете, что от меня ничего не зависит. Мен айлыгымды араң алдым, бирок баарын эмес. Азыраак болуп калды. А башка мени менен иштеген кыздар акчалары жок калышты, байкуштар. Биздин деле акчабыз жок, апа. Кандайчы? Бир жума мурун салдым эле го. Дарыгер тани менен көп дары жазып берди. Акчам баары дарыга кетти. Түшүнүктүү. Мен жакында келем, кызым. Өзүң билесиң, самолеттерге билет жок. Айыл чириктер миңдеген жарандарыбыз өлкөсүнө уча албай күтүп турушат. Бирок мен эртең менен автобусга отурам. Буюрса 4 күндө жетип калам. Менин интернетим 2 күндөн кийин өчөт да. Макул, кызым. Баары жакшы болот. Көрөсүң го. Чыдап тур. Чыдамкай бол. Жакшы тур, кызым. Пайдасы жок неме?
Айзат Асмакуловна! Кундуз, эмне кылып жүрөсүң? Тайнен кандай? Коронавирус менен ооруп калган чынбы? Билбейм. Кантип айтышып атат го? А эмне болду? Интернетке акчам жок болчу. Азыр сала албайман. Апам бир жумадан кийин келип калат экен. Интернетке акча берип турайынбы? Тапшырманы колуңа бүтүрбайсызбы же өзүм эле кирип чыгайын? Жок, туруп тур, мен азыр колуңа берем. Төртүнчү Б-дагы Кундуз уктуңарбы? Анын тайнеси коронавирус болуп ооруп атыптыр. Ооба, уктум. Мага атам деген ал менен ойноо деген. Минибиздин тиктокто көйнөгүн көрдүңөрбү? Ооба да, өзүнчө эле модель э. Келге челлендж тартабыз. Музыка менен төртөөбүз тегеренип икс билейбиз. Келгиле, сон болмок. Карасаңар, ким келе атат? Сен эмне келдиң? Үйгө кет. Мен өмүрүм мындайды кимек эмесмин. Ой, кемпир эле. Футболкасын карасаң. Кулап кеткен дечи. Бизди караган байкадың албы? Куштесин. Өзүң ал кемпирсиңер. Эне? Оо. Жатыңызчы? Мен өзүм эле кылып коем. Ой кызым. Бул жөнөкөй эле тумоо окшойт. Мен өзүмдү... Сен таптакыр эле коркутуп коюшкан го э. Келиңиз. Кысы кезинде ичип алыңыз. Көрдүңбү борбордо эмне болуп аткан? Кишилер акылынан тайып калган го. Мен эсептедим. Апам 3 күндөн кийин келип калыш керек. Буюрса. Жок, ичип алыңыз. Эшилсе жебесеңиз иммунитетиңиз көтөрүлбөй калат. Акылымдан айланайын. Акылымдан. Эмне болду? Апам качан келет? Эртеден бери уже 10 жолу сурадым. Бажалы айткач. Макул. Апам 3 күндөн кийин келет. Анан биз баарыбыз шаарга барып, анан көп оюнчук, анан көп кийим алып келебиз. Мен барып тайнем айтып келейинби? Жок, ал жака болбойт. Булгу, булгу. Аз келсе ооруп жүрсөм. Кашты. Thank you.
Алло. Алло. Эмне алып айтасың? Телефоным зарядкада болчу. А. Өзүм иште жүргөм. Келип калдыңызбы? Алло. Апа, кетип калдыңызбы? Жок. Сиз дагы эле Россиядасызбы? Жок, мен жолдомун. Бул жерде казак тарап киргизбей атат. Аяга катуу көзөмөлдөп атышыптыр. Сиз азыр Казакстанда турбайсызбы? Анан Кыргызстан экен э? Жок, сиз азыр чек арадабыз. Маселе качан чечилерин билбейм. Кичине кармалат окшойм. Мүмкүнчүлүк болор менен эле келем, анан баары жакшы болот. Макулбу? Сиз дагы эле калп айтып жатасызбы? Эмне деп атасың, кызым? Качан сага калп айтчу элем? Сиз болсо бизди чыштап, ата энем аябай катуу ооруп жатат. Мен силерди таштаган эмесмин. Экинчи мындай деп айтпай жүрчү. Сиз болсо бияка чыштап салдыңыз. А өзүңүз Россияга кеттиңиз. Уксаң? Ал. Апаң келип калдыбы? Жок, келе элек. Кечке сурай бербечи? Кайсы күн өзү үчүн бул балдарды тирүүлөй жетим кылдым. Биздин мамлекетте жумуш жок. Апаң окуусун бүтпөй калганына аябай өкүнөм. Атаң ала качып кетпедиби? Ошол кезде мен да эч нерсе дей алган эмесмин. Рахмат кызым. Күн сайын Кудайга жалынып апасынын тагдырын кайталабаса экен деп тиленип жүрөм кызым. Мен жакшы болуп калдым. Эс ал балам. Эс ал. Жакшы жатыңыз тайне. Жакшы укта балам. Үпүп кампага келгенде уста эшигин жаап салат. Үпүп ошол кампада калып жатып ачкадан өлөт. Ошодон улам менен бирөөгө оор кассаң тыйын кас, балким өзүңө чыгарган жакшы деген макал айтылып калыптыр. Thank you.
Geç gele meni üydü. Kaytarı otur Örbey. Hiç geç çıkıp taz havada. Dostlarım meni oyna uysun. Alar memini oyna uydu. Girkin iş et. Hem ne? Alar kimlerin çok değil. Telefonun eski değil. Sen hiç kimden korkma. Hiç kimden ukma. Жақсы оқ. Жақсы оқсаң барына жетесің. Кейін чоң ойғанда жақсы жұмыс тап. Ана қалаған нәрсеңді сатып аласың. Мхм. Жаңа қызды көрдің бе? Тик-токта. О, бұл айтшыдық қой. Фото жіберген жалғыз қыз. Sen niye alar men getken joqsun? Emne üçün men getişim kerek? Men alarga jakpaymın da. Mağa bar ber. Sen jakşı kız ekeniñdi bilem. Senden çoçulup turşat dep oylem. Unçuk bağanın korkuşat. Tamağa jagat. Az süylöp köpürök oylanasın. Jür, oynaylı. Men bakıtım joq. Senden bir taşırma sorayın degem. Sen gruppada joqsun bu. İnternetim öçüp kalgan. Мақұл. Көчір аласың ба? Азыр мен тетрадьым алып кетейін. Абайла. Вирус жұқтыра алба. Алло. Мен эки жол чалдым WhatsApp'ка. Интернетим түгүнгөн болчу. Бирдик чыктыш керек. А. Түшүнүктү. Менимче мен бул жерде көбүрөөк кармалат окшойм. Элдер көбөйгөндөн көбөйүп баратат. Бул жер айылга окшоп кетти. Алло. Кандайсың? Мен угатасыңбы? Апам кандай жүрөт? Тайнем бүтүлүп атат. Биз эмне кылабыз? Акча жок, дарылар түгөнүнө баштады. Сен мени кечир. Кызым. Ушундай болуп калды. Билесиңби? Бул жерде миң деген ата-энелер өзүнүн балдарына жетпей ушул жерде отурушат бар. Сиз эмнеге Россияга кеттиңиз? Башкаларынын ата-энелери бияктар эле жүрүшөт. Эч жага жетишпей, бар эле сопсон эле жашап атат. Кайра баштадыңбы кызым? Болдучу. Андан көрө мен силерге акча жөнөткөндүн аракетин жасайын. Бизге акчанын деле кереги жок. Бизге сиз керексиз. Суранам. Мен жөнүндө жаман ойлогочу кызым. Анан эмне деп ойлоюн? Тосып чыгып тартайын.
Мен барып докторлар чакырып келейин. Ачылаткан. Балдардын көзүн чала көрбө. Кайка жүгүрүп баратат? Эжейден барып өтө ашыма сурайын десе керек. Тим эле өзүнчө эле окумушту. Эмне деп эле дөрүп атасың? Ал жалгыз тайнесин карайт. А сенчи лайк болсо эле болду. Servetçe geçip gitti. Kayka deyiz. Rayon kap gittim. Ne oldu? Kaçan gelet. Bir aydan gün gelet ko. Ne oldu? Etmeyiz mi? Siz doktorsuz bu? Yok. Kızık ko. Nurgül Ece. Nurgül Ece. Nurgül Ece. Эче, жардам берисизчи? Дайна маяя кыйналып атат. Дарыгер жок экен. Кудайым ай. Жардам бермекмин. Бирок дайнендин оорусун билесиң да, э? Жаман оор экен. Жуктуруп алгандан коркум. Балким башка бирөөдөн жардам сурайсың. Hiç kim yok eken. Dargerde de yok eken. Ben öyden kayın karıp gireyim. Yok. Düğüsün korkunçtu. Doğun aşırı bu. Kandı vermeli. Ben ertemeyen geleceğin. Hep de ben. Çıdayım kızım. Apana darım. Sen kayaktan gelatsın. Kayakta taynam. Taynam? Öydün kaylan mı? Oldunca taynam azı dem albay. Kınalıp çatat. Dem jetpe deysin ben? O, alası töşükte çatat. Koronavirüs? Anan tiyaka barayın deysin be. Anda jardam bere albayım. Suranam. A, dargerin erç? Dargeri azı jooken. Alası borbordu. Тайна, өліп қашу мүмкін. Өлбейді. Сен анты ойлы оды. Аннан көр атының номер мәрші. Атының мазыр жоқ. Мақұл, қалаған номерің тарста. Бар-бар айтып қойы. Сіз аздардан бері олбайсыз бұл. Мен қанты жардан бірме келем. Мен дары керемесім да. Мен жөн өкей жол керімін. Бар, бара қойыңға. Тайныңды қара. Сұранам. Бар дейін бесе қойыңға.
Doktor, doktor bakan bakan. Al жакка барганга болбойт дебеди. Тайнем өлгөнү атат. Эртең кечин камап туралыбы? Жапайын деме го. Э. Сен жана отурчу. Бир деме болсо эле камайын дейт экенсин. Так сенин не кылсам? Канчадасың? Эгер тайнеме жардам бермесеңер, көргөзөм мен силерге. Мен баары бир өткөтөм. Жардам сурайм. Силер жамансыңар, силер жаман адамсыңар. Тынч тай, тынч тай. Тынч! Машинаны ашыгынып келчи. Сиз кайка? Кайнеңе сатсан болбу. Ишеничтүү адамдар карашат. Убагында келип турбуз. Мен бул жактагыларга айтып койдум, силерди карап турушат. Мен кеттим. Буйке. Рахмат сизге. Кенесин куткарып калды. Кандай кенес? Жол биз менен ушасыңбы? Thank you.
Жұлдыз.